Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн мына Ош шаарында корейский опалубкалар сатууга чыгып калды. Ошол боюнча маалымат бергени келдим. Туугандар, Кореядан ушундай сонун сезон башталды. Стройкага эгерде фундамент куям десеңиздер, стройка кылам десеңиздер, опалубкалар даяр, алып, сатып алып, арендага берсеңиздер же өзүңүздөр иштетсеңиздер болот, туугандар. Бир катар түшүндүрүп кетели. Мына ушундай корейский опалубкалар, туурасы, туугандар, 60 болот эң чоңу, узуну 20, 20га 120. 120га 60 болгон ушундай корейский опалубкалар. Туугандар, булар пластик болот, фанер эмес, мыналары пластик болот. Кореядан ушундай готовый келет, келип көрсөңүздөр болот. Мунун баасы, туугандар, 2900 сом. Сапатын текшерип, бир уруп деле көрөйүн, карасаңыздар болот. Эчтеке болгон жок, көрдүңүздөрбү, эчтеке болгон жок. Бул пластик болот, эч кандай мык өтпөйт, кыскасы, алып көп убакытка чейин колдонсоңуздар, албетте, болот. Андан кийин булар, туугандар, ички бурчтар, реставрация болуп ушундай жасалгандары, булар мындай иштетилген, жаңы ушундай сонун болуп жасалган башынан. Булардын баасы 2000 сом. Анан эгерде жаңысын алса, жаңысы дагы бар ушундай, булар 2300 сомдон, туугандар, баасы. Ушундай профилдер келет Кореядан, өтө сапаттуу, кыйшайбайт, сынбайт. Ушуларды биз сонун кылып жасап, мына ушундай российский фанерлер бар, фанерлер бир эле дейли болуп калат, почти тогуз слой, көрсөңүздөр болот. Ушуларды жасап, өзүбүздүн жеке өндүрүш, ушундай опалубкалар жасап беребиз, мына көрсөңүздөр болот. Мунун баасы да, туугандар, 2900 сом. Андан сырткары мындай сырткы немеси, бурчу дагы бар, мунун дагы баасы 2300 сом, туугандар. Кореядан доставка бар. Эгерде Кореядан түз алдырам десеңиздер, минимальный 100 штук, андан үстүгө заказ берсеңиздер, Кореядан биз алдырып беребиз дап даяр кылып. Бир ай. Бир айда келип калат, буюрса. Ошондой, туугандар, канча көп алсаңыздар, ошончо түшүп беребиз баасын. Андан кийин бул 60ка 120 болгону, канча кичинейген сайын размери, баасы да ошончо 100 сомдон арзандай берет, туугандар. Заказ берсеңиздер болот, бир катар көрсөтүп беребиз, өзүңүз да бир катар түшүндүрүп кетсеңиз. Ооба, туугандар, ошондой эле бизде не только Кыргызстанда, Кореядан дагы алдырып беребиз. Количествонун эч чеги жок. Кааласаңыздар 1000 штук, кааласаңыздар 10 000 штук, айырмасы жок, алып беребиз. Эң аз 100 штуктан заказ беришиңиздерге туура келет. Так, эң азы мынакей сиз көрүп тургандай ушундай болуп биз өзүбүз жасап чыгабыз. Бизге профилдери келет, биз ушинтип өзүбүз жакшы сварка кылып. Бул корейский, Кореядан келген опалубкага караганда биздики өзүбүздүкү пышыгыраак болот, потому что биз өзүбүз четко сваркадан беребиз. Корейский опалубкалар бир аз слабый болот сваркасычы, ошон үчүн лучше местный сборка алган жакшы. Мынакей, биз даярдап койгонбуз, пока буну кага элекпиз мыктарын. Так, мынакей, мындай болуп калат. Мына ушундай кылабы? Ооба, ушуну биз үстүнөн берип, катуу катуу кылып, зазор калтырбай, жакшы кылып кагып чыгарабыз. Ошо, туугандар, бизде не только фанерадан, пластиктен, Кореядан келет. Кааласаңыздар, так, уголоктор бар, шаблондор бар, пиндери бар, полный комплект. Бизде опалубканын полный майда чүйдөсү бар. Так, ошондой эле канча штук десе, бизде пока доступно, келе бересиздер, байланыштар. Адресибиз Ош, Южный жакта. Ушул Бул видео адресин астына жазып коем, видеонун астына көрсөңүздөр болот. Анан ээсинин номерин экранга сонун кылып жазып коем, чалып, келип заказ берсеңиздер болот.